Туугандар, ассалам алейкум! 2,5 миллион сомго Оштогу 30 адырдын центрине жакын жерден 10 сотик мына ушул жер сатууга чыгып атат. Документтери так. Бул дыйканчылык жана мал чарбачылык багытында. Эми бул жана турак жай, коммерциялык багытта пайдалансаңыздар болбой калат. Андан башка баардык багыттарга жарайт, туугандар. Келип, мына кошунаңыздар сыяктуу алма көчөт жана шабдалы, кокон, гиляс бак тигип, кааласаңыздар жүгөрү кылып пайдалансаңыздар болчу да экен, туугандар. Суулуу, суугат жер, 10 сотик. Документтери так, автоунаага алмашуу жолдору, варианттары каралат. Бул жагы узуну 33 метр болсо, туурасы 30 метр. Мына кошунаңыздар бар жаныңыздарда. Ушул кошунадан кийин эле буюрса сиздердики. Бул эми Оштон 30 адырдын центрине келгенде, баягы светофордон Кара Суу поворотуна бурулганда эле, бул жагы жол менен 500-600 метр жүргөнүңүздөрдө, мына сол тарапка бурулуп, эки чектин ортолугу менен мына жүгөрүлөрдү бойлоп 50 метр киргениңиздерде, мына ушул жер да. Сонун жер да, салкын, сулуу, суугат жер, туугандар. Андыктан 30 адырдан ушундай жер издеп аткандарга бул маалыматты жөнөтүп коюңуздар. Телефондон иш бүтпөйт. Өзүңүздөр келип, бир сыйра көрүп, мындай байкаштырып кетиңиздер. Баасы да өтө жөндөй калды. Эми азыр алып койбосоңуздар, кийин бул баага таппай каласыздар да. Мындай жерлер аз, туугандар. Андыктан экрандагы номерларга чалыңыздар. Бул жагы эми трассадан Кара Сууга кетсеңиздер болот, центрине, Кызыл Сарай, Кызыл Кошчу айылына кирип түшүп кетесиздер. Сонун жерде, 30 адырдын трассасына дагы жакын, Кара Сууга кеткен жолго дагы жакын, туугандар. Эмне демекчибиз, чалыңыздар, калган маалыматтарды номерлардан алыңыздар. Ассаламу алейкум!